22 декабрь күні Абдылас Малдыбаев атындағы опера жана балет театрында Қорғау министрлігінің алдындағы әскердік оркестрдің түзілгеніне 20 жылдығына қарата жаңа жыл алдында көрушілерге майрамдық кеші тартуылашты. Концерттеки бөліктен тұрып, бірінші бөлігінде жалан оркестрдің қоштосында классикалық музыкалар жаңырды. Аскерде сәйле қолына құрал қармаған адамды елестетіп емес бізбе. Бірок бұл кечеде дирижердің тартып, аспапта ойнағандардың бары аскер қызметкерлері болышты. Аннан сыртқы атайын Қазақстаннан қонақ қатары келген аскердік оркестрдің дирижерлері кешені қолға алып жатышты. Кечеге келген елге эргүү тартуулаган номерлердин бири Атай Огонбаевдин Машпотой күүсү болду окшойт. Кеченин экинчи бөлүгүндө кыргыз эстрадасынын көрүнүктүү өкүлдөрү эстрадалык симфониялык оркестрдин коштоосунда жанды уурдашты. Этно акын Тата Улам байрак ыры менен отурган элдин патриоттук сезимин козгоп өттү десек болчудай. Куйкум сөздөр менен куралган кыз жигиттин айтышында көрүүчүлөрдүн маанайын көтөрбөй койгон жок. Абайлабагын карасын аңтарсаң тарых барагын батырлар чыккан жайнаганда баш болуп ай күн манасын бар чыгар жалгыз келип ай сен башкасын кайдан табасын эй кем эмес ай көл теңинен айныбаса акыл кебинен каныкей энем сыяктуу канчалар чыккан элинден өз атын өзүң унуткан акем жөнтой сенин эминең эй. Бул концертке Куралбек Чокоев да конок катары чакырылган экен, Рыспай Абдыкадыровдун Биз экөөбүз аттуу чыгармасын жогорку деңгээлде аткарып берди. Билбейм кайда жаралгансың сен мага маңдайыма бүткөн окшоп Өзгөчө стили менен айырмаланган Каныкей Суперинфо гезитинин тандоосу боюнча 2012 жылдын эң мыкты ыры аталган Адаштым аты ырын ырдап бергени эң жагымдуу болду. Андан соң сахнага шайыр Мүнөз ырчы Нэна чакырылып, Уитни Хьюстондун репертуарындагы ырлардын бирин аткарып, ага ылайлы мен сенден сүйүү күтөм деп созолонду өттү. Thank you.
Ал эми Ирлан Андашев сөз обонун Жаныш Кочкоровко таандык сагындырбаа турду аткарып берди. Андан соң Кыргыз Республикасынын эл артисти Гүлнур Сатылганованын Асман аттуу чыгармасы көрүүчүлөрдүн купулуна толду. Улурдан соң Гүлнур айым эстрада ырчысы Мирбек Атабеков менен биргеликте обон аттуу ырды аткарып беришти. Кечен дагы бир коного коңурунду Гүлжегит Калыков болду. Жаңгыр түктү эч басылбай. Биз келатты гүл шал болуп жол карого кыз ачырбай бет алдында. Шамал согуп күн күркүрөп жаңгыр төктү ошол күндө кайда кетти жаштыгымда жеди чеги кайрылбаста ошентип кече соңуна чыгып көрүүчүлөр да өзгөчө бир маанайга бөлөнүп кайтышты.